Cuma nurun tokalar men nazarınızda Cuma gayrık programması stüdyoda sama Cuma kadrof salamatlar ben. Өтүп бараткан апта бир топ жаңылыктар менен коштолду. Эмесе бүгүнкү программада сиздерге сунуштала турган окуялардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Туңгуюкка кептилген кумтер маселеси. Жогорку кеңеш менен өкмөт кумтер боюнча пикир келишпей келсе, эми өкмөт ич ара ача пикирге кабылды. Депутаттар кумтер маселеси боюнча кандай жыйынтыкка келишти? Кыргызстан менен Евросоюздун алакасы дагы жакындашты. Европарламенттин өкүлдөрү бул жумада Бишкекке келишти. Бийлик өкүлдөрү менен жолукканда эмне маселелер талкууланды? Апрель окуясына 5 жыл. Эмне жоготтук, эмне таптык? 5 жыл аралыгында коомдо кандай өзгөрүүлөр болду? Жаз жарышы кызуусуна кирди. Өткөн жумадагы жааган кар дыйкандарды бир селпеткен менен ишти токтотуп койгон жок. Кумтер маселеси барган сайын челенишип кетти. Буга чейин өкмөт жогорку кеңеш менен тил табыша албай келсе, эми өкмөт ич ара талаш тартышка түштү. Мамлекеттик мүлк фондунун жетекчиси Ирсалиев күтүүсүздөн өкмөт башчысын айыптап, ал туура эмес чечим кабыл алып жатат деп өз ыктыяры менен кызматтан кетүүгө барды. Кептин бардыгы директорлор кеңешине берген талапкерлерден чыкты. Ирсалиевдин айтымында талапкерлердин арасында таза эмес адамдар да болушу мүмкүн. Жана анын аркасы менен ири кең байлыгыбыз рейдерлик тоного кабылат деп чыккынчылык келишимге кол койбойм деди. Аны менен токтоп калган жок, аркасында Кыргыз Алтынын жетекчиси Токой Мамытов да премьер Отурбаев менен бир пикирге келе албай калдык деп, ал дагы кызматтан кетүү тууралуу айтып чыкты. Натыйжада маселе жогорку кеңеште каралып, депутаттардан да ар кандай сунуштар айтылып, бири премьерди колдосо, дагы бири ага каршы болушту. Жомарт Оторбаевдин да айтаар сөзү кур эмес, ал тескерисинче буга чейин парламент кабыл алып берген токтомду ишке ашырсак, Кыргызстан туңгуюкка тескерисинче кабылмак дейт. Эскерте кетсек, парламент кумтөрдүн үлүшүн 50-50% деп биргелешкен ишкана түзүү сунушун берген эле. Премьер документтерди тыкыр иликтеп, тескерисинче бул жол менен Кыргызстан утулат деп чыкты. Ошондо буга чейин улутташтыруу же биргелешкен ишкана түзүү демилгелери үстөмдүк кылып келсе, эми премьер-министр эки өтөң болбойт деп маселени директорлор кеңешин жаңылап чечсек болот деген сунуш менен келди. Талаштын бардыгы ушул жерде жаралды. Айрым депутаттар үчүн бул сунуш да күтүүсүз болду. Себеби канча убакыттан бери кумтөр талкууланып келсе, бир да жолу директорлор кеңешин жаңыртуу сунушу реалдуу берилген эмес эле. Ошентип кумтөр маселесин талашып тартышып парламент кайрадан бир пикирге келе алган жок. Ал эми ортодо уткан убакыт гана болуп жатат. Себеби убакыттын өтүшү менен парламентте жакында жайкы каникулга кетип, андан ары парламенттик шайлоодо болмокчу. Кумтөр өз калыбында эски келиши менен иштеп жатат. Талаш тартыш болсо челенишип кетти. Премьер башка келишим боюнча жоопкерчиликти мойнума албайм деп, керек болсо мыкты идея бергенге ордумду да бошот бергенге даяр экенин айтты. Парламенттик жыйында айрым жашыруун болгон сырларды да кээ бир депутаттар ачыктап ийишти. Кумтөр маселеси жаатындагы күнгөй тескей талаштар бийлик кандай чечимге келиши күтүлүүдө? Нургүл Жумабекова токтолсун. Кумтөр маселеси кайрадан аптанын негизги темасына айланды. Бейшемби күнү палата кезектеги жолу кумтөр маселесине кайрылды. Бирок маселе жогорку кеңешке жеткиче өкмөттө тиреш күчөп, анын аягы мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Дүйшөн Ирсалиевдин кызматтан кетиши менен аяктады. Ал эми кечээ 10 апрель күнү Кыргыз Алтын ишканасынын жетекчиси Токой Мамытов арызы менен кызматтан чегинди. Полицияга жатып калчы, же отпускка кетип калчы, же командировкага кетип. Дүйшөн Ирсалиев бул жагдай боюнча биздин каналга эксклюзивдүү маек берди. Анын айтымында өкмөт башчы менен келишпестик Центрадагы директорлор кеңешине мүчөлөрдү сунуштоодон башталган. Ирсалиев Центрадагы директорлор кеңешине мүчөлөрдү талдап чыгууга ага убакыт берилбегендиктен, анын үстүнө айрым талапкерлер кооптонууну жараткандыктан талапкерлерди Центрадагы директорлор кеңешине сунуштоого макулдугумду берген жокмун деди. Келечекте ойлошубуз керек да. Биз качанкыга чейин эле мына Каркыра, Өзөнгү, Кууш сыяктуу жерлерибиздин баарын бере беришти. Ошондой эле байлыкты биз качанкыга чейин эле макул болуп аткара беришибиз керек. Биз эми робот эмеспиз да. Биз да ойлонуп ар бир нерсени чечим чыгарышыбыз керек да. Ошон үчүн мен отказ бердим. Дүйшөн Ирсалиевдин айтымында ар бир талапкерди дыкат карап чыгууга убакыт керек.
Анын айтымында алардын арасында эл аралык олигархтарга тиешеси бар талапкерлер де бар. Ошол эле учурда мамлюктун мурдагы башчысы эмитен эле сунушталгандардын айрымдары талапкерлигин чакыртып алганы да шектенүүнү жаратат деген ойдо. Жомарт Кайбичтен сурадым да, кандай гарантия бар деп. Эч кандай гарантия жок деди. Анан кантип ишенебиз? Ошол эле мындайча айтканда олигархтардын ушул эле Кыргызстандын байлыгына рейдерский захват болуп атпайбы? Биздин өкмөтүбүз да макулдук берип атпайбызбы? Мен ошого каршы болдум да. Эми үчүн биздин достойный кыргыз балдарыбыз барып ошондой элемеге койбош керек, коюш керек. Иш алып баруу аракети чоң шек туудуруп жатат. Кумтөр парламенттин отурумунда да кызуу талкууну жаратты. Өкмөт башчы Центрдин директорлор кеңешин өзгөртүү менен кумтөр маселесин чечүүнүн жаңы жолун сунуштады. Буга чейинки эки вариант өлкө үчүн пайдалуу эмес деди премьер-министр. Биргелешкен ишкана түзүү туңгуюк алып келсе, улутташтырууга барсак өлкө миллиондогон чыгымга гирептер болот деди Оторбаев. Былтыр долбоорду реструктуризациялоого кол койдан бизди кудай сактыр калыптыр. Былтыр ошол биргелешкен ишканага кол койсок, азыр чатак болмок. Дагы бир топ катары принципиалдуу макулдашып алдаган маселелер көп. Ошондуктан бул биргелешкен ишкананын переговорлор боюнча биз тупиктебиз. Мен өзүмдүн оюмча биз үчүнчү жолго барышыбыз керек. Биз Кумтөрдө калышыбыз керек. Биз Центрага калышыбыз керек. Биз Центрнын директордун кеңешин алмаштырып миноритардык жана өзүбүздүн акционерлердин кызыкчылыктарды коргошубуз керек. Жомарт Оторбаевдин айтымында Центрнын директорлор кеңешине көз карансыз эксперт катары тандалган 8 талапкердин бири Кыргызстандын, калганы чет өлкөнүн жарандары. Бергиле мага мүмкүнчүлүк саясий колдоом. Мен ошону чечип берем. Бербесеңер анда чече албайм. Бирок айтып атасыз го 50-50'ни чече албайм деп. 50-50 не выгодно бизге азыркы форматта. Эгер биз койгон максаттарга, условияларга барса, анда болуш мүмкүн. Атамекен бир гана жол бар кумтор маселесин чечүүнүн дейт, бул национализация. Экинчиси капитуляция. Центрнын шартына көнүп, ошону менен иштеш. Аткинсон кыргыз мыйзамынын алдында жооп бериш керек. Канча жылдар биздин закондорду бузуп, экологиябызды булгап, Кыргызстанга зыян келтирип отурат. Ошол Аткинсон 8 май күнү кайра шайланат. Өзү жалгыз шайланбайт. 7 досу менен бизди жеген, чөгөлөткөн, кордогон 7 досу менен шайланат. Дагы бир жол бар. Ошону Жомарт Кайыпов сунуш кылып атат. Бизде кумтөрдү басып национализация деген бул басып алат деген сөз. Биз кумтөрдү басып албайлык дейт. Биз Центрны басып албайлыкпы деп атат. Болобу? Болот. 200 миллион долларга 18-20% сатып алса болот. Сатып алардан мурун тиги директор каяк бекти киргизип, жана андай душманды жоготуп, ошону сатып алса 51-49 болот деп атат. Анан кумтөрдү бөлүп чыгып 70% кылып алсак, 100% кылып алсак да бизге жеңил болот деп атат. Ушул сырды мына мен ага чыкка туура келди. Акча барбы? Акча барбы? Билесиң. Акча барбы? Бар. Биз былтыр ойлоп 30 июнь күнү ушул жерден закон алып бергенбиз. Биздин золото валютный резервтерди улуттук банк юридикалык катталдын акциясына салса болот деген мыйзамды биз былтыр ушул жерден алып бергенбиз. Өкмөт сентябрга чейин былтыр ошол 200 миллионго 20% сатып алыш керек эле. Эгер былтыр сатып алганда ошол алтынды нерсе менен сомубузду кармабайт беле? 400 миллион болбосо дагы 150 миллион чөнтөгүбүздө калбайт беле? Эми ошону кеч болсо дагы Жомарт Оторбаев мен жасап көрөйүн деп атат. А жок, биз тиги болбойт, чыккынчысын тигинде мындайсың дейт. Жомарт Кайып Оторбаев кеткиле дейт. Кетип калат. Кетип калат. Жок, кетип калат. Биз эмне үчүн шашып атабыз? Канадада жаңы принцип менен закон кабыл алынып атат. 30-июнда уюнга чейин 2015 жылга чейин кабыл алынат. Биз эмне үчүн 8 майга чейин жанталашып лордторду берип атабыз? Мына мажоритарный принцип голосования менен бизге эң биз каалап аткан голосование болот экен. Биз эмне үчүн азыркы күндө 30 мартта келген лордторду 2 күндө текшере коюп
түрткүлөп атабыз. Ар келген сайын бир нерсенин башын кылтытып коюп кетип атасыңар өкмөт. Бир ай бергиле тиги маселени чечип келели деп эми келип бордор. Мен ушундай пикирге келип атам да өткөндө айттым эле, бүгүн да урматтуу депутаттар, бул өкмөт буларды кетиришибиз керек бүгүн эле. Премьер-министрди кеттейсизби, кеттебейбизби? Бирок премьер-министр отчет бериш керек деп биринчиден. Экинчиден биз эмне үчүн ойлонбой атабыз? Кыргызстан таможенный союзга кирген атат, Евразийске кирген атат. Ошол маселелерди 9 майда кол коюш керек деп атат. Мына баарыбыз тең айтып атабыз. Анан азыр айтып атабыз, азыр эле арызыңызды жазып кетип кал деп. Андай болбош керек. Премьер-министрдин 24-чү премьер-министр. Отчет 5-чи чакырылышта бир премьер-министр отчет бербей кетти. Андай болбош керек. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, мен силерден суранам. Кетирип коюш премьер-министрди, бул оңой эле. Бирок биз мамлекеттүүлүктү мындай туу тутуп, мамлекеттик деңгээлдеги орган катары биринчиден отчетун уксак кийинчерээк, азыр мейли кумтур боюнча бүгүн чече алабызбы, чече албайбызбы, бардык маселени карап чыксак. Эл өкүлдөрү электрондук маалыматтарын жиберүү менен эле эксперттерге ишенич артуу кыйыныраак болот дешти. Оторбаев талапкерлердин ар бири боюнча маалымат укук коргоо органдарына жөнөтүлгөнүн белгиледи. Биринчи чечебе ответственность. Директорлор кеңешин алмаштыруу өтө жакшы эмес демилге. Ошол эле учурда өкмөт бул иштин жоопкерчилигин да сезе билиш абзел. Талапкерлер ишенимде экенине ынануу керек. Министрлер кабинети буга башы менен жооп берет. Ар бир талапкер укук коргоо органдары тарабынан дыкат текшерүүгө алынсын. 30% bir ayın içinde, yarım yılın içinde kantip düşüp kalat murdatan geologiyalık çalgındoğdu. Bu mesele takır başkaça görsötküçler olsa 2 milyar 245 milyon dolar degen görsötküç kantip bir yarım milyarka düşüp kalganı bizge dalil de versin. Oşol boyunca konkrettü faktlar bulgundu. Anan kim bu boyunca bizim cevabımız bulup. El ölüge makul mesleğin boyunca pozisyonuz bulup. İkinci neresi direktörler kengeşi boyunca bu biz niş emes. Biz ağa gelik iş albayız. Деген биз ушуну тактап коёюн Жомарт Айбыч. Рахмат. Ошентип маселени 6 саат талкуулаган парламент тармактык комитеттин чечимин кабыл алып, кумтөр боюнча өкмөттүн алып барган ишине канааттандырарлык эмес деген баа берди. Чубактын кунундай чубалган кумтөр маселеси бул жолда ачык бойдон калды. Бүгүнкү биздин жыйынымыздын чечими канааттандык эмес, бирок Кожобек Жайчыбекович. Кожобек Жайчыбекович, бүгүнкү күндө маселе туруп атат. Кумтөрдү кийин кандай чечебиз? Ким чечет деп? Ушул маселе дагы ачык боюнча калып атат. Коалиция көпчүлүк чечим өздөрү чыгарат азыр. Кудай буюса карап. Макулбу? Калганын конституцияда жазылган нормалар бар өкмөт боюнча, өкмөт башчы боюнча. Мыйзамдарда бар нормалар. Ошого кара иштейбиз. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Бир нече жума мурун өлкө башчынын Европа өлкөлөрүнө иш сапары болду эле. Көп өтпөй Европанын өкүлдөрү Бишкекке келе баштады. 22 марттан 1 апрелге чейин мамлекет башчы Европа өлкөлөрүндө Евросоюздун бардык жетекчилери менен, арасында Европарламенттин төрагасы Мартин Шульц менен да жолуккан. Анда тараптар алаканы бекемдөө тууралуу сүйлөшүп, тажрыйба алмашууга Европарламенттин өкүлдөрү келе турганын билдирген болчу. Бул жумада Европарламенттин төрайымы Ивета Григуле башында турган өкүлдөр борборго келишти. Европарламенттин депутаттары демократиялык процесстерди колдоого даяр. Кыргызстандагы парламенттик жана президенттик шайлоолорду өткөрүүгө көмөктөшө турган болду. Ал сак шайлоолорду таза жана акыйкат өткөрүүгө 10 миллион евро грант бермек болду. Евросоюз Кыргызстанга терроризм жана диний экстремизм менен күрөшүүгө жардам берет. Атүгүл биздин чек аракчыларга Евросоюздун атайын адистери тажрыйба бөлүшүүсү күтүлүүдө. Жолугушууда ошондой эле инвестициялык долбоорлор талкууланып, европалык бизнесмендер өз каражаттарын биздин экономикага жумшоого даяр экенин Бишкекке келген батыш коноктор айтып өттү. Алар бардык жактан айтылгандарды ишке ашырганга умтулабыз деп өтүштү. Европарламенттин өкүлдөрүнүн Бишкекке сапары кимдер менен жолукту? Эмне маселелер талкууланды жана эмнелерди күтүүдөбүз? Элиза Нурматова кененирээк маалымдайт. Жума ортосунда Бишкекте Европа Биримдиги Кыргыз Республикасы парламенттик кызматташтык комитетинин 10-чу жыйыны өттү. Ага Ивета Григули башында турган Европарламенттин өкүлдөрү келди. Жыйындан сырткары президент, премьер, төрага баш болгон бир катар бийлик өкүлдөрү менен да жолукту.
Алгач Иветта Григули башында турган Европарламенттин делегациясын президент Алмазбек Атамбаев кабыл алды. Жолугушууда Кыргызстан менен Евросоюздун институттары ортосунда кызматташтыктын актуалдуу маселелерин жана мындан аркы алаканы жакшыртуу тууралуу сүйлөштү. Тараптар аймактык жана эл аралык маселелер боюнча да баарлашты. Ошону менен бирге президент Алмазбек Атамбаевдин Евросоюз институттарына жана Европа өлкөлөрүнө жасаган сапары, Европа лидерлеринин жетекчилери менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыктары да талкууланды. Мы рады, что отношения Евросоюз менен Кыргызстандын мамилеси ылдам өнүгүп жатканы бизди кубандырат. Европа парламентинин делегациясы өлкө жүргүзгөн ар тараптуу тышкы саясатты колдойт. Эске сала кетсек, 22 марттан 1 апрелге чейин мамлекет башчы Европа өлкөлөрүнө иш сапар менен барганда Евросоюздун бардык жетекчилери менен, арасында Европарламенттин төрагасы Мартин Шульц менен да жолуккан. Анда тараптар алаканы бекемдөө тууралуу сүйлөшүп, тажрыйба алмашууга Европарламенттин өкүлдөрү келе турганын билдирген болчу. Былтыр Кыргызстан менен Евросоюздун ортосундагы товар алмашуунун көлөмү 678 миллион долларга жеткен. 2017 жылга чейин Евробиримдик биздин өлкөгө 184 миллион евро колдоо көрсөтүүгө убадасын берди. Бул жолку келген делегация негизгиделген 3 маселени талкуулады: экономика, баңгизатка жана экстремизмге каршы күрөшүү, аны менен катар парламенттик демократияны өнүктүрүү. Биз Европарламенттин өкүлдөрү менен ар түрдүү багытта сүйлөштүк. Эң башкысы эки тарап кызматташтыкты мындан ары бекемдөө. Мындан сырткары экономикалык жана гуманитардык байланыштарды арттырууга бир катар пландарды талкууладык. Европарламент Кыргызстандагы демократиялык багытты абдан жогору баалайт. Биз сүйлөшүп жатканда көпчүлүк пландарыбыз менен багыттарыбыз дал келди. Дээрлик бардык маселелер чечилди десем болот. Эми мындан ары алардын ишке ашышын гана көзөмөлдөө керек. Келген конокторду Жогорку Кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков да кабыл алды. Жээнбеков Кыргызстандын Евробиримдик менен кызматташууга өзгөчө маани берерин. 1991 жылдан 2013 жылдар аралыгында Кыргызстанга түз колдоо катары 500'дөн ашуун долбоорлорду каржылаган Евробиримдиктин колдоосун баалай тургандыгын баса белгиледи. Кыргызстан парламенттик демократия жолун тандап алды. Жогорку кеңеш элдин кызыкчылыгын коргогон эң ачык мамлекеттик орган. Парламентаризм институттарын бекемдеш үчүн туруктуу парламенттик демократиясы болгон мамлекеттердин тажрыйбасы биз үчүн өтө маанилүү. Ошондой эле төрага Европарламенттин депутаттарынан Курманбек Бакиевдин кылмыштуу режими менен байланышкан адамдарды жоопко тартуу жана чыгарып берүү маселесин оң жагына чечүүгө көмөктөшүүнү өтүндү. Аны менен катар алар өлкөдөн чыгарып кеткен активдерди конфискациялоодо жана кайтарууда жардам берүүнү да суранды. Мындан сырткары терроризм, баңгизаттарга каршы күрөшүү сүйлөшүүнүн өзөктүү багыты болду. Анда кооптонуулардын алдын алуу үчүн Борбор Азия өлкөлөрүндөгү чек араларды бекемдөө маселеси да каралды. Дагы бир кызуу талкууну жараткан тема бул бачабаздарды үгүттөөгө тыюу салуу боюнча мыйзам долбоору. Европарламент буга чейин мындай долбоорду ич ара талкуулаган. Я думаю, что там какое-то недоразумение. Бул маселени силер чечесиңер. Биз талкуу болуп жатканын баалайбыз. Мындай чечимиңер Евросоюз менен карама-каршы келип калышы мүмкүн эмес. Анткени биз сырткы саясатты бекемдөөдө кызматташып жаткан мамлекеттердин көз карашын жогору баалайбыз. Кандай гана чечим болбосун, биз тараптан колдоо болот. Делегация өкүлдөрү менен премьер-министр Жомарт Оторбаев да жолукту. Премьер өз сөзүндө Кыргызстан Евросоюз менен саясий жана соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө далалаттанып жаткандыгын белгиледи. Европарламенттин делегациясынын төрайымы Иветта Григули демократияны куруу багытында Кыргызстандын жетекчилиги тарабынан жасалып жаткан аракеттерди Евросоюз жогору бааларын кошумчалады. Бул арада серепчилер өлкө Европадагы өнүккөн мамлекеттерден көп сабак алса болоорун айтат. Саясий байланыштар, бул экономикалык байланыштар, инвестициялардын келиши, тагыраак айтканда социалдык гуманитардык кызматташтык. Менчи ушуга көбүрөөк басым жасаш керек. Эми биз экономикалык жактан европалык жана күчтүү экономикалар менен соодалашууну анчалык жогорку деңгээлге көтөрүлбөсөк дагы, биз алардан социалдык гуманитардык алардын жетишкендиктерин алсак толугу менен болот. Өзгөчө маселен билим берүү жаатында, маданий тармактарда, маселен ошол эле жаштарды ошол Европанын алдыңкы университеттеринде да окутуу программаларын өнүктүрүү сыяктуу.
Европарламенттин депутаттары демократиялык процесстерди колдоого даяр. Кыргызстандагы парламенттик жана президенттик шайлоолорду өткөрүүгө көмөктөшө турган болду. Бийлик өкүлдөрү бул саясий сынакта Европарламент байкоочу катары күбө болууга чакырды. Алар шайлоолорду таза жана акыйкат өткөрүүгө 10 миллион евро грант бермей болду. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук, Биринчи канал, Жума Кайрык. 2010 жылдагы апрель окуясынын 5 жылдыгы бул жумада эскерилди. Арадан 5 жыл өткөндөн кийин эмнеге жетиштик? Эл күткөн үмүттөр аткарылып жатабы деген суроолор көбүрөөк берилип, жооптор да алынды. Эгерде глобалдуу алып карай турган болсок, 2010 жылы биздеги апрель революциясынан башка дүйнөнүн башка өлкөлөрүндө да бийлик алмашуулар башталган эле. Албетте, кеп ошондогу араб жазуу тууралуу болуп жатат. Жыйынтыгында Ливия, Сирия, Египеттеги окуялар азыркыга чейин кандай жүрүп жатканына жана бизде кандай аяктаганы салыштырсак болот. Ошондогу араб жазынын аркасы менен учурда Йеменде да салгылашуу курчуса, Тунистеги терактарды айтмакчыбыз. Ал эми Украинадагы майдандын азыркыга чейин токтобой, мамлекет экиге бөлүнүп жатканын кантип жашырабыз? Буларга салыштырмалуу Кыргызстан туруктуулукту сактап калып, атүгүл өнүгүүгө карай бет алды. Эң негизги өзгөрүү жана туруктуулук бул биринчи жечкендик экени талашсыз. Ал эми экономиканы карай келсек, Кыргызстан ишеничтүү өнүгүүгө карай баратат. Акыркы 5 жылда Кыргызстандын бюджети 2,5 эсе өстү. Дарыгерлердин жана мугалимдердин, милиция жана аскер кызматкерлеринин маянаалары 2-ден 2,5 эсеге чейин жогорулады. Ушундай эле жогорулоо пенсия жана жөлөк пулдун көлөмүндө болду. Мындан башка армиябыздагы реформаны белгилебесек болбос. Ага кошумча Бишкек ТЭЦ-и жана Токтогул суу сактагычындагы реконструкциясы башталды жана жаңы ГЭС-тердин курулушу кызуусунда. Айтор, апрель революциясына 5 жыл өткөндөн кийин эмнелерге жетиштик? Кабарчыбыз кененирээк токтолот. 5 жыл мурун 7 апрелде Алатоо аянтында эгемен элдин тарыхында бурулуш окуя болгон. Адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн элге ок атылып 87 жарам мерт кеткен. Андан бери каза болгондордун саны 113'кө жетти. Мындан сырткары 300'гө жакын жаран октон түрдүү жаракат алган. Алардын бардыгына мамлекет тарабынан тиешелүү деңгээлде материалдык жардам берилип келатат. Эл катары жок болуп кетүүсүнө макул болбогон ошо кездеги Кыргызстан чыгандары. Таң эрте борбордук Алатоо аянтын көздөй жөнөгөн элдер көп болду. Бул күн тарых барактарында жаңылануу, демократиялык жолго багытталып, үй бүлөлүк башкаруудан арылган күн катары эсте калганы менен мындай турмуш жөн жеринен келген жок. Ал үчүн адам каны төгүлүп, канчалаган жарандар жакынын жоготту. Аянтка келгендердин басымдуу бөлүгү апрель окуясында каза болгондордун жакындары. Революциянын 5 жылдыгына карата иш-чарага президент Алмазбек Атамбаев да келип, аксы жана апрель окуясындагы элдин эркиндиги үчүн жанын берген баатырлардын эстелигине гүл койду. Кыргыз эли үчүн бул күн элдин турмушун жакшыртууга жасалган алгачкы кадам катары эсте калат. Анда өлкөнүн келечеги үчүн күйгөн 18 жаштагы атуулдар да болгон. Алардын арбагына багышталып 1 мүнөттүк аза күтүү болду. Эки миң онунчу жылы 6 апрелде Талас облусунда нааразылык күчөп, анда сөз сүйлөгөн оппозиция лидерлери кармалып, чогулган элди ого бетер кыжырданткан. Эртеси 7 апрелде бийликтин мындай керебестиги өлкөнүн бүтүндөй түп тамырынан бери өзгөртө турган окуяга алып келди. Агайын туугандар, ошол каргашалуу күнү Алатоо аянтына эч ким кызмат үчүн же байлык үчүн чыккан жок. Эч ким сыйлык алам деп чыккан жок. Көрө окат үчүн эч ким чыккан жок. 7 апрель günü el çındık için, adilettülük için maydanga çıkkan, kul balba istep çıkkan, Kokon kandığın kayradan kurdurba istep çıkkan, tizilep yaşaganca tik türevele istep çıkkan. Uşunday elimiz bolgonunu, uşunday gökcal cigitlerimiz bolgonunu, Kudayga min mertebe rahmat, сыймыктан алыс элибиз менен жигиттерибиз менен 2005 жылы бийликке келген Курманбек Бакиев анда мурдагы Акаевдин бийлигин чийлешкен коррупция, үй бүлөлүк башкаруунун жеткен чеги катары сыпаттап катуу сынга алган. Кийинчерээк башкаруу маалында өзүнүн жакындары да бийликтин маанилүү бутактарына жанаша баштаган. Иниси Жаныш Бакиев мамлекеттик күзөт кызматын жетектеп, Адыл жана Марат Бакиевтер дипломатиялык кызматтарга отурган. Ал эми өлкөнүн экономика жана бизнес тармагы уулу Максимдин жеке көзөмөлүндө болгон. Кийинчерээк ал түндөй эгемен өлкөнүн тышкы саясатын, кайсыл мамлекеттер менен байланышып, кандай багытта иш алып барыш керектигин өзү чечип калган. Үй бүлөлүк башкаруу дейбиз, бир элди бирлешкен ошо Бакиевдердин саясатынан кутулган күн да. Жакшы жашоо,
taza yaşo. Bundan giyin, işte giyin ki yaşo da bizde vakisi klanski yaşolar bulmasın. Ben öyle bizde yaşlar için bu gün sabah buluş gerek. Cana men işinim ülkümüzün geleceği geng. Ынкылаптан кийин 5 жыл аралыгында Кыргызстан оңой эмес жолду басып өттү. Эң башкысы өлкөдө туруктуулук орноду. Демократиялык жолго кадам таштаган эгемен мамлекетте элдин эркиндиги, жарандардын укугу корголуп, тышкы байланыштар күчөп, Кыргызстанды мамлекет катары кабыл алып кызматташкан өлкөлөр көбөйдү. 50 жылда эл өзгөрөт дейт. Биздин эл 5 жылда эле катты өзгөрдү. Анткени ошол күйүп кеткен жүрөктөрдүн жарыгы акты ак кылып, караны кара кылып көрсөттү. Bir ele misal, üyü bülölük başkanı Kırgızstan'da kayra bulut da kim oylaydı? Ya kriminal Alatı ayantında gelip kayradan hükmetti korkut attı kim oylaydı? Uğurlar korrupsiyada o sol direktörün carıgından korkup iğinlerine caşlımca da hazır. Murdağday maktanıp kıçırap basbı. O sonduktan min elimizden, cerimizden geleceğine işinim. Kuday elimizde тынчылык, ынтымак, биримдик берсе, мындай жигиттер, мындай эл менен эң күчтүү мамлекет курабыз. Элибиз быйыл мыкты парламент шайлайт деп ишенем. Элибиз 2,5 жылдан кийин мыкты жаңы президент шайлайт деп ишенем. Бир эле нерсе унутпасак, урматтуу мекендештерим менен, бир гана нерсе унутпасак, 7 апрелди унутпасак, ал эмнеге болгонун унутпасак, 7 апрель şehitlerini unutmasak, аларга дайыма таазим кылып турсак. Эскерүү иш-чарасынан кийин маркумдардын арбагына багышталып Куран окулду. Андан кийин президент баш болгон аянтка чогулган эл Атабейит мемориалдык комплексине барып, ошол жакка коюлган апрель баатырларынын арбагына Куран окуп эстелигине гүл койду. Кыргыз элине бул күндүн кандай маанилүү экени жыл өткөн сайын заман өзгөрүп, элдин турмушу оңолгон сайын тарых өзү далилдейт. Beş yıl bütündöй bir mamlekette жакшы жолго салууга аз уакыт болгону менен көзгө көрүнөрлүк иштер жасалды. Элдин турмушун жакшыртууга багытталган ири долбоорлордун көч башында турган аймактарды элди бириктире турган түндүк-түштүк альтернативдик жолдун курулушу болуп саналат. Бул жол бүтсө Баткен, Ош, Жалабат аймагындагылар борборго келбей туруп Нарын, Талас, Ысык Көл облустарына бара алышат. Мындан сырткары жогорку Нарын каскадынын курулушу, чакан гестерди ишке киргизүү, энергетикалык тартыштыкты жоюу, бюджетке киреше алып келе турган долбоорлорду ишке ашыруу жактары да каралган. Эң биринчиден бул болсо биздин горно добывающий отрасль. Ал жакта дагы көп маселелер бар, аларды чечиш керек. Бирок чечилип калса, буюрса чоң прорыв болот деп эсептейбиз. Эл эң көп иштеген сектор бул болсо айыл чарба сектору. Ал жакка дагы көп реформалар даярданып жатат, иштешиш керек. Негизги бул жыл экономика жылы деп жарыяланган. Ошондон көп иш-чаралар болот деп ойлойм. Мисалы, малый средний бизнес, менчик бизнестерге кантип мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек деп ойлонуп жатабыз. Кыргызстан жакыр мамлекеттердин катарынан чыкты. Мындан сырткары дүйнөлүк аренада өлкөнү жакшы жагынан тааныган мамлекеттер көбөйдү. Ошондой эле калктын турмушун оңдоо максатында көп тармактардагы айлык маянаалар да көтөрүлдү. Бюджеттин киреше бөлүгү 2 эсе көбөйдү. Дарыгерлердин орточо айлыгы 2,5 эсе, мугалимдердики 2 эсе, милиционерлер менен аскер кызматкерлериники 2 эсе. Орточо пенсия 2131 сомдон 4600 сомго жетти. Майыппалдарга жөлөк пул 3 эсеге өстү. Акыркы 5 жыл аралыгында медицина тармагында бир топ өзгөрүүлөр болду. Шаардык ооруканаларда жаңы аппараттар келип, бейтаптарды дарылоо ыкмасы жыл өткөн сайын жаңылана баштады. Айрыкча операция жасоодо бөлмөлөрдө дарыгерлерге жана бейтаптарга ыңгайлуу шарттар түзүлдү. Жыл өткөн сайын ооруканаларды оңдоого эле 3 миллион сомдон ашык каражат бөлүнүп келатат. Анан чоң-чоң өзгөрүүлөр болуп атат медицина кызматында азыр. Менин оюмча көп-көп жетишкендиктерге жетишет болушубуз керек. Көп тармактуу отделениялар, мына кардиология бар. Кардиология, неврология отделениясылар ошолор менен биз күндүр-түндүр кызмат кылабыз. Ошолорго түшкөн ооруларга дагы ошо оорунун акыбалын карап турган аппараттардын ар бир ошо реанимация бөлүмдөрүнө бардыктарын алдык да.
7 апрелде аянттан жарадар болгондордун көпчүлүгү ушул ооруканага келген. Дарыгерлер жетишпей оорукананын 400'gө жакын жамааты толук иштеген. Мындай жоопкерчиликтүү мамиле болбосо, көп элге убагында жардам берилбей калмак. Мунун баары өлкөнүн өз жарандарына болгон камкордугу. Бул арада бийликтин элге болгон мамилеси өзгөрдү. Башкаруу тармагы жаңырып, экономика, социалдык турмушка чейинки багыттар элге пайдалуу нукка бурулганын мыйзам чыгаруучулар жашырбайт. Негизги бийлик борбору парламентте болуп калды. Парламент эң ачык мамлекеттик орган болуп калды. Анын иш аркылуу Кыргызстандын эли бардык мамлекеттик органдардын, сот органдарынын, өкмөттүн, президенттин, жергиликтүү органдардын иши жөнүндө толугураак маалымат алып калды да. Бул элдин ачык коомдо бардык нерсени билгендигинин натыйжасында эл мурункудан нааразылык айтканга мүмкүнчүлүк барган сайын азайып баратат. Өлкөдөгү бүтүндөй системаны өзгөртүүдө коррупция менен күрөшүү башталды. Буга чейин жогорку кызматтагылар пара алды деген айыпталган факты болгон эмес. Мындан сырткары пенсия, жөлөк пул, айлык акылар мурдагыга караганда бир топ көбөйдү. Жолдордун, ГЭС-тердин курулушу, стратегиялык аймактардын оңдолушу, демократиялык жолго багытталган мамлекеттин алгачкы жетишкендиктери. 2017 жылга чейин Кыргызстан жарандар жашаганга ыңгайлуу мамлекет болушу керек. Бул тууралуу өлкө башчы бир нече ирет алдыдагы пландары тууралуу айтканда баса белгилеген. Үй бүлөлүк башкаруудан арылдык мисалы үчүн да, бул ачык айкын эле. Андан ошол эле кум төр маселесинде жана башка маселелерде сөзсүз байкоо жүргүзүп келген жаран атуул катарында айтып атам. Мына ушундай прозрачность деп коет го, бир ачык айкын кээ бир нерселерди эсептешип, өкмөткө эсебин берип, мындай болду, тигиндей болду деп отчетун берип атат. Өнүгүү, алдыга жылуудан мурда жарандардын укугу, алардын көз карашы, элдин жашоо шарты мамлекет үчүн башкы маселе. Аткарылган иштердин баары өлкөгө киреше алып келе турган. Ошол эле учурда улуттук кызыкчылыктарга доо кетпей турган багытта болушу кажет. Ар бир жаран эмгектенсе, анын сөзсүз үзүрүн көрөт. Анткени жетишкен турмушта жашоого жыл өткөн сайын шарт оңолуп келатат. Акыркы 5 жыл аралыгында Кыргызстанда аздыр көптүр өзгөрүү болду. Эң башкысы өлкөдөгү саясий стабилдүүлүк. Мындан сырткары буга чейинки элдер арасындагы митинг, пикеттер, нааразылык акциялардын бардыгы токтоду. Аны менен катар 2015 жыл экономиканы өнүктүрүү жылы деп жарыяланып, улуттук жана эл аралык деңгээлдеги бир катар долбоорлор ишке ашты. Мунун бардыгы элдин социалдык турмушун жакшыртууга арналган жаңы кадамдар. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Бактурсун Дүшөнбеков, Коомдук 1-чи канал, жума кайрык. Өткөн жумадагы болуп өткөн сууктан кийин күндүн көзү ачылып, жазгы талаа иштери кайрадан кызуусуна кирди. Дыйкандарга кеч болсо да өкмөттөн арзандатылган насыялар бериле баштады. Бактыга жараша жаап өткөн каардан кийин жер ээлери башында чочулагандай чыгашага учураган жок. Ошол эле күздүк жаздык эгиндер катуу запкыдан арылып, кайра калыбына келип калды. Адистер тез арада кошумча азыктандырып жиберсе, калыбына келип калат деп айтышат. Бирок өкмөттүн токтому март айында чыгып, көпчүлүгү былтыркыдай убагында арзандатылган насыя ала албай калды. Буга да өкмөттүн өзүнүн түшүндүрмөсү бар. Бирок жеңилдетилген насыя дыйкан фермерлерге социалдык багытта гана берилип келсе, эми аны айыл чарба продукцияларын кайра иштетүүчү ишканаларда өнүгүүгө ала турган болду. Алсак, майда чарбалар социалдык багытка 400 миллион сом алганга мүмкүнчүлүк болсо, ири чарбалар 20'dan кем эмес бодо малы 100'дөн ашык кою барлар малдын сапатын жогорулатууга 3 миллион сомго чейин алса болот. Мындан тышкары үйрөн чарбалары, айыл чарба кооперативтери 9% менен кредит ала алышат. Буга кошумча быйылдан тарта балык чарбасы тамчылатып сугаруу күнөсканалары үчүн насыя берилип баштайт. Бурлай Сурманкулова бул темада кененирээк сөз салат. Дыйкандардын айтуусунда Чүй облусунда кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү иштери дээрлик аяктап калды. Азыркы күндө жүгөрү, картошка жана жашылча жемиштерди эгүүгө аракеттер көрүлүп жатат. Мисалга, мына мен турган бул айдоо аянты жүгөрү үчүн даярдалууда. Дыйкан Жусупбек Сүйүнәлиевдин 70 гектардан ашык жери бар. Анын теңинен көбүнө буудай менен арпа сепкен. Калганына беде жана жүгөр айдайт. Жалаң кылкандуу дан эккенин себеби короодо малы да көп. Ошого карап үй оокаты менен малына жем чөп даярдап, ашканын базарга сатат. Кылкандуу дан эгиндери жалаң техниканын жумушун талап кылгандыктан 3 жыл мурда лизингке ошол тракторду алган. МТЗ-82 маркасында тракторун. Ошонун күчү менен убагында сеп, убагында жыйнап алганга аябай шарт түзүлөт экен бул. Ошол кредиттин азыр 70%ын төлөп койдум. ЭАЭПке киргенде экспортко чыгаруучу азыктарга басым жасалып баштады. Мисалга, Таласта кирешелүү деп эсептелген төө бурчактын аянты 2200 гектарга азайтылды. Анын ордуна картошка эгүү 2,5 гектарга көбөйдү. Ошондой эле жашылча жемиш өстүрүүгө көңүл бурулуп, малдын тоютунун аянты да өсөт. Кудай буйруса, мына быйыл жаз эрте келип жер айдоо башталды. Азыр мына арпа айдайбыз. Арпанын уругу Сусамырдан келген.
экспасияторук Беларусиядан келген уру экен. Жаз эрте келүүчү жалабаттыктар болсо, биринчи түшүмүн алып, анын пайдасын көрүү алдында турат. Акрамжан Жумаев былтыр августта сепкен пиязын жулуп, базарга чыгарууда. Чилги пиязды экөдүк, август айында. Ошо азыр энди жинде сыйралаштырып атабыз, энди бул эмне? Шундай энди. Азыр ошондой кылып жинде сыйралаштырып, дохосу майны ахылларга, июн башларга пишип калат. Дохолос. Былтыркыга салыштырганда быйыл жер айдо 118 000 гектарга көп, 83 000 гектар кылкандуу дан эгиндери да эрте себилди. Бирок бир жума мурда жааган кар айрым дыйкандарды түйшүккө салды. Жөө областында бир эле жер түйшүк алып бир, толук алып кеткен 11 гектар бир мына Сыгат районундагы. Анткени ал бая чоң өзүп кеткенде эрте түшүм алам деп эрте айдаган экен, жакшы кыштап анан баягы өтө чоң болуп кеткенде чайлап кеткен. Чайлап кеткенде болгон энергиясын жумшалат да чайлаганда ошо андан ары только түшүм берет, анан агылап калып жетип калат. Ошо башка күздүк жаздык эгиндер мындай катуу жапкы тарткан жок да. Эрте гүл ачкан өрүк Кокон Гиляска убал болду. Бул эми жаратылыштын кубулушусуз болгондуктан эч ким эч нерсе кыла албайт эмеспи. Бирок дыйкандарды түйшөлткөн башка маселе бар. Ал жеңилдетилген насыя. Быйыл алгачкы кредит 19 мартта гана берилип баштады. Бул убакытта көпчүлүк дыйкандар айдоо иштерин аяктап да калышат. Эгемендүү мамлекет болгондон бери дыйкандардын өтүнүчү эки гана үч эле нерсе. Биринчиден насыяларды узак мөөнөткө берүү, экинчиси пайызын төмөндөтүү, үчүнчүсү ошону тез баягы берүүсүн тездетүү да, документтерин азыраак кылып деп. Анан ушунун аркасы менен токтомду булар кеч кабыл алганын аркасы менен жазгы талаачылык жумуштары өзгөлтүккө учурады деген ушундан келип чыгып атат да. Насыя берүү мөөнөтү кечиккен себебин министрлер кабинети аны максаттуу пайдалануу үчүн шарттарын жана багыттарын өзгөрткөнү менен түшүндүрдү. Буга чейин жеңилдетилген насыя дыйкан фермерлерге социалдык багытта гана берилип келсе, эми аны айыл чарба продукцияларын кайра иштетүүчү ишканаларда өнүгүүгө ала турган болду. Майда чарбалар социалдык багытка 400 000 сомго чейин, ири чарбалар же 20-дан кем эмес бодо малы 100'den ашык кою барлар малдын сапатын жогорулатууга 3 миллион сомго чейин, кайра иштетүү ишканасында 20 адам иштесе 10 миллион сомго чейин, 20'dan көп адам иштеген ишканалар 50 миллион сомго чейин жеңилдетилген насыя ала алышат. Андан тышкары үрөөн чарбалары, айыл чарба кооперативдери 9% менен кредит ала алышат. Буга кошумча быйылдан тарта балык чарбасы тамчылатып сугаруу күнөөсканалары үчүн да насыялар берилет. 10-апрелге карата айыл чарба багытында 640 миллион сом насыя берилди. Учурда жеңилдетилген насыяны Айыл банк менен РСК банк берүүдө. Бүгүнкү күндө көбүнчө 85% ошо мал чарбачылыкка алынып атат, 15% талаачылык жумуштарына. Кайра иштетүү тармагы практика жүзүндө карап турсак, көбүнчө жайында алып башташат. Баягы түшүм түшүп баштаганда алар баягы айыл чарба продукциясын кайра иштетет да, ошо түшүм түшүп баштаганда алар жайында күзгү мал көбүрөөк ала баштайт. Документтер тез эле каралып чыгат. Бир жума 10 күн ичинде. Бирок бул жерде башка проблема бар да. Кредит алам деген каалоочулар абдан көп. Каражат болсо чектелген, баарына жетпейт. Анын үстүнө баягы баары тең именно март, апрель 2 айдын ичинде, 2-3 айдын ичинде алгысы келет да. Ошондуктан бизде абдан көп очередь болуп калып атат да биздин филиалдардачы. Түшүмдү мол алууда жер семирткичтин да орду чоң. Өлкө жылына 100 000 тонна керектейт. Түштүк облустарына Өзбекстандан алуу сүйлөшүлгөн, бирок ал өкмөттүк деңгээлде чечилген жок. Бирок ишкерлер кандай жол менен болсо да дыйкандарды жер семирткич менен камсыздап жатышат. Айыл чарба министринин маалыматында айдап себүү иштери жалпысынан 30% аяктап калды. Тоолуу аймактарда баштала элек. Жазгы талаа иштерине керектүү күйүүчү майдан тартыштык жок. Баасы да башка жылдардагыдай кескин кымбаттабады. Аба ырайында эле кескин өзгөрүү болуп кетпесе, дыйкандар жылга тете жаздын ар бир күнүн ыраттуу пайдаланууну үстүндө. Бурулай Сурманкулова, Элдияр Асанбаев, Медер Жанбейшев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Улуу акын Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгын белгилөө азыртадан эле башталды. Бир катар окуу жайларда Алыкулга арналган чыгармачылык кечелери өтүп жатса, илимий иш-чаралар да унутта калган жок. Ушул жумада болсо акындын 100 жылдыгын утурлай улуттук филармонияда марафон өтүп, өкмөт төрага фонду жана бир катар министрликтер менен жеке тараптар акчалай салым кошту. Жыйынтыгында 7 миллион сомдон ашык каражат чогулду. Маданият министрлигинин маалыматы боюнча бул каражат акындын 100 жылдыгын өткөрүүгө жана Алыкул Осмонов атындагы мемориалдык музейди оңдоого жумшалат.
Алыкул Осмоновтун кыргыз поэзиясында өтө чоң орду бар. Көптөгөн акындар азыркыга чейин Алыкулдун ырларындагы саптарды окуп түздөнүшөт. Чыныгы таланттын саптарында терең философия жатканы менен өмүрүндө акындын да күйүтү көп эле. Анын жыпараттуу кызы бар болгону 15 гана күн жашап, чарчап калса Алыкул өзү 35 жаш курагында стол үстүндө ыр жазган калыбында дүйнө салган. Бирок анын ырлары түбөлүк биз менен жашаарын ошондой эле замандаш калемдештери билишкен. Чындыгында ошондой болуп быйыл анын 100 жылдыгында Алыкулдун экинчи өмүрүн көрүүдөбүз. Осмонов өзүнүн гана ырларын эмес, илимди да жаратты. Айтканыбыз, кыргыз адабиятында Алыкул таануу илиминин пайда болушуна да акыныбыз чоң өбөлгө болду. Байлык үй жай ден соолуктан ардактуу мага берсе эки сабак ыр берсин деген алпакындын 100 жылдыгына кандай даярдыктар жүрүүдө? Кабарчыбыздын материалы. Чыгаан акын Алыкул Осмоновдун быйыл 100 жылдыгы белгиленет. Буга байланыштуу азыр Алыкул фонду жана үй музейлери демилгелеген иш-чаралар аткарыла баштады. Анда негизинен Чолпон Ата шаарына акындын айкелин тургузуу, үй музейлерин реконструкциялап, тегерегин көрктөндүрүү жана Чолпон Ата шаарына Алыкул атындагы аллеяны түптөө иштери каралган. Ай башында улуу акын Чолпон Ата шаарында эскерилди. Анын атын ала турган аллея көпчүлүктүн колдоосу менен түптөлдү. Бир күндө эле 250-дөн ашык жаш көчөттөр отургузулду. Белгилей кетсек, шаардын борборундагы бул бөлүк көп жылдан бери каралбай, бактарактары куурап турган. Акындын үйү да ушул жерде жайгашкан эле. Жапа тырмак келип жардам берип, бизди сүйүнтүп жатат. Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгы сентябрда белгиленет расмий түрдө. Шаар бийлигинин маалыматы боюнча борбордук бөлүктө бош жаткан 9 гектар аянт толугу менен көрктөндүрүлөт. Бул иштерди район жана шаар бийлиги колго алды. Алыкул Осмоновдун айкелин тургузууну фонд каржылай турган болууда. Үй музей болсо буга чейин фото журналист Бактыбек Асанбаевдин үй бүлөсүнүн жеке каражатына түптөлүп жашап келген. Алыкул Осмонов бул үйдө 1945 жылдан 50 жылга чейин жашап, көптөгөн чыгармалары ушул үйдө жаралган. 100 жылдык мааракенин урматына Бишкекте да марафон болду. Анда акындын өмүрү жана чыгармачылыгындагы урунтуу жана татаал учурлары сахналаштырылып, ырлары окулду. Энекеңдин ак жүзүнөн өппөдүң, энесинен бөлүп салган козудай, бала кезде балдар үйдө түнөдүн. Көчөрбай Калыгулов Алыкул Осмоновдун ырлары менен чоңойгон. Мындан улам анын акын болуусуна Алыкулдун ырлары түрткү берген. Марафонго жаш акын өзү жазган ыр саптары менен келди. Ал эми Мундузбек Тентимишев Алыкулдун ырлар жыйнагын чыгарды. Китеп Алыкул көзү тирүүсүндө ырларды кандай жазса, ошол калыбына келтирилгендиги менен өзгөчөлөнөт. Буга кошумча жыйнакка тандалган чыгармалар менен Алыкулдун сүрөттөрү камтылган. Адистердин расташынча 1964-67 жылдардан бери акындын китептери жарытылуу чыккан эмес, нускалары да аз болгон. Мен ошол сунуш айттым жана Алыкул фонду өзүнүн жердештери, Панфиловдук жердештери колдоду. Адегенде бир том кылып чыгарсакпы дегенбиз, эми каражатка байланыштуу экен, анан эки том кылалы, ар бирин 600 беттен 30 сүрөт коелу деп анан ушуну мен түздүм. Сен ооруба, мен ооруйм. Алыкул Осмоновдун бул ыр саптарын ар бир кыргызстандык билет. Анын ырына жазылган Шамшыбек Өтөбаевдин аткаруусундагы Ата журт чыгармасы өлкөнүн расмий эмес гимнине айлангандай. Таланты таш жарган акын Алыкул Осмонов Панфилов районундагы Капталары кайылында 1915 жылы кедейдин үй бүлөсүндө туулган. Ата энесинен эрте ажырап, жетимдиктин азабында, турмуштун кыйынчылыктарында башынан өткөргөн. Кийин балдар үйүндө тарбияланат. Ошол жерде адабий китептерге кызыгуусу артып, өз алдынча ыр жазып баштаган. Мен өзүмдү үй сыртынан таңшасам. Кургак учук оорусунан жабыркаган Алыкул Осмонов баарынан танып, ырдан танбай, поэзиянын түпсүз терең көлүндө чаба куруп, стол үстүндө ыр жазган калыбында 1950 жылдын 12 декабрында бар болгону 35 жаш курагында дүйнө салган. Эл журт, мен айткым келет, кыргыздын учук ууру эмес. Акындын быйылкы 100 жылдык мааракесин мамлекеттик деңгээлде өткөрүүгө өкмөт, төрага фонду жана бир катар министрликтер менен жеке тараптар акчалай салым кошту. Марафондо 7 миллион сомдон ашык акча чогулганы белгилүү болду. Топтолгон каражат Алыкул Осмонов тууралуу келечек муун сабак алчу иш-чараларды уюштурууга жумшалат. Буга кошумча кыргыз поэзиясынын алпакына Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгын өлкөнүн булуң бурчунда эскерүү пландалууда. Альбина Сулайманова, Эдил Мелисбеков, Алмаз Кариев, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрак. Бул жума башка да жаңылыктарга бай болду. Бишкектеги төрөтканалардын биринде 34 жаштагы Гүлайым Абдылдаева төрт эгиз төрөдү. Жума ичи бензин баасы 1 сом арзандады. Ал эми бүгүн Жалал Абад шаарындагы оппозициянын курултайына болгону 200 ашык адам катышып максатына жетпей калды.
Ал аз келгенсе интернет порталдарга курултай катышуучуларына акча таратып жаткан видео таркап кетти. Башка жаңылыктардан болсо, Кыргызстандын дене тарбия жана спортуна 90 жыл болду. Дагы кандай жаңылыктар бул жуманы коштоду? Жуманын дайжестин Альбина Сулайманова сунуштайт. Дүйшөмбү 6 апрель. Бишкекте президент тарабынан демилгеленген 7 апрель шейиттери мечитинин курулушу башталды. Өкмөттүн Таластагы өкүлү Койсун Курманалиева кызматынан өз ыктыяры менен кетерин билдирди. Апрель инкылабынын 5 жылдыгына карата доор жаңырткан элдик инкылап аттуу китеп жарык көрдү. Кыргызстандын дене тарбия жана спортуна 90 жыл болду. Шейшембе 7 апрель. Борбордук Алатоо аянтында апрель инкылабынын 5 жылдыгына арналган иш-чара өттү. Аянттагы эскерүү иш-чарасынан кийин Атабейит мемориалдык комплексиндеги апрель окуясынын каза болгондордун арбагына багышталып Куран окулду. Ага президент баштаган бир катар бийлик өкүлдөрү катышты. Кыргызстанга жихад жарыялаган чек ара кызматкери кармалды. 2014 жылы 27 000 кылмыш иши козголуп, 16 000ден ашуун адам жоопко тартылганын башкы прокурор Индира Жолдубаева билдирди. Кечке жуук 2 саатка жакын нөшөрлөп жааган жаандын айынан Ош шаарынын көпчүлүк аймагын сел алды. Шаршембе 8 апрель. Европарламенттин делегациясы Европа Союзу парламенттик кызматташтык комитетинин 10-чу жыйынына катышуу үчүн Бишкекке келди. Ивета Григуля башында турган Европарламенттин делегациясын президент кабыл алды. Делегация өкүлдөрү менен премьер-министр дагы жолукту. Турга Жээнбеков Ысык-Көл облусунун Аксуу районундагы жергиликтүү кеңештин депутаттары менен жолукту. Парламентте бала бакчаларды салыктын 4 түрүнөн бошотуу маселеси кызуу талкууну жаратты. Академик Мирсаид Миррахимовдун ысымы Бишкектен бир көчөсүнө ыйгарылды. Бул күнү бензин баасы 1 сомго арзандады. Бейшембе 9 апрель. Атамбаев Германия Федеративдүү Республикасынын Бундестагынын вице-президенти Йоханнес Зингхаммерди кабыл алды. Өлкө башчы ошондой эле куралдуу күчтөрдүн, башкы аскердик түзүлүштөрдүн жана мыйзам менен аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдардын аскер кызматчыларынын жаңы аскер кийимдеринин үлгүлөрү менен таанышты. Турага Жээнбеков Кыргызстан менен Европа Союзунун парламенттер аралык 10-чу жыйынына катышуу үчүн келген Европарламенттин өкүлдөрүн кабыл алды. Бишкектеги төрөтканалардын биринде 34 жаштагы Гүлайым Абдылдаева 4 эгиз төрөдү. Ордогалада Алыкул Усмоновдун 100 жылдыгына арналган марафон өттү. Жума 10 апрель. Атамбаев энергетика жана өнөр жай министри Кубанычбек Турдубаевди кабыл алды. Кыргыз алтын ишканасынын жетекчиси Токон Мамытов кызматтан кетүү тууралуу арыз жазды. Парламенттеги көпчүлүк коалиция өкмөткө кумтор боюнча сүйлөшүүнү аягына чыгаруу үчүн дагы бир ай убакыт берүүнү жогорку кеңешке сунуштады. Социал-демократтар фракциясы башкы прокурор Индира Жолдубаеванын 2014 жылы аткарылган иштери туурасында маалыматын угуп колдоп берди. Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмуна буга чейин мүчө болуп келген Ысык-Көл облусунун 6 жараны өз эрки менен уюмдун катарынан чыкты. Улуу жеңиштин 70 жылдыгына карата Токмоктон Москвага велосипед менен Валерий Овчаренко барары белгилүү болду. Ишембе 11 апрель. Бүгүн Жалал-Абад шаарындагы оппозициянын саат 10 башталат деген курултайына эл чогулбай саат 1 жакындаганда элдер келе баштады. Миңдеген жарандар келет деген курултайга натыйжада 200 киши келип, жыйналыш максатына жетпей, резолюция кабыл алынбай калды. Ал арада интернет порталдарга курултай ээлерине окшош адамдар уюштуруучуларга акча таратып жаткан видео таркап кетти. Азырынча оппозиция бул видео боюнча оюн айта элек. Бишкекте бакыт, жеңиш, жашоо жана тынчтык аттуу ишембелик өтүп, ага катардагы студенттерден тартып жогорку кызматтагы чиновниктерге чейин катышты. Мына ушундай жаңылыктар өтүп бараткан жуманы толуктады. Ал эми кийинки жумадагы жаңылыктардан коомдук биринчи каналдын жамааты артта калтырбай маалымдап турат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Алдыда эртең күнгө жана келерки аптанын болжолдуу аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.